Ассалам алейкум, кыргыз элим! Кыргыздын кыраан жигиттеринен бул кечтин таппаган нерсеси жок экен. Эч кимдин тагып алып, шабдалы өрүктөн оозго салып алып, жатсаң жатчудай, турсаң турчудай болуп эс алган кандай сонун да. Бул эжебизден дагы бейдемге чыкчудай, бирок сууну бекер короткон болбойт го дейм. Кандай дейсиңер? Туугандар, караңыздар, мен эмне ойлоп таптым. Бул жамгыр эмес, жамгыр эмес, бул сөрүнүн мына жерде отурсаң, ысып, мээң кайнаганда суу түшүп турат. Биринчиден, уктасаң сонун, шаркырат маанасында жаткандай болуп үнүн угуп атасыңарбы, туугандар?